Балдардын коопсуздугун жогорулатуу үчүн жол кыймылынын эрежелеринде бир катар өзгөрүүлөр киргизилди. Жаңы өзгөртүүлөргө ылайык 12 жашка чейинки балдар унааларда атайын автокреслолордо жүрүүгө милдеттендирилет. Балдарды мотоциклдин арткы отургучунда борттук платформасы бар жүк ташуучу автомобилдин кузовунда, баланын боюна жана салмагына шайкеш болгон балдарды карматуучу атайын түзүлүш жок болгон учурда жеңил автомобилдин алдыңкы отургучунда алып жүрүүгө тыюу салынган. Эми жол коопсуздугу инспекторлору 12 жашка чейинки балдар түшкөн транспортторду токтотуп, автокреслонун бар же жоктугун текшере башташат. Эгер автокресло жок болуп чыкса, унаа ээси 3000 сом айып пулга жыгылат. Сатып алабыз. Автокресло колдонобуз, эми алабыз. Колдонуш керек өзү. Автокреслот колдонгон жакшы да. Самый безопасный. Азыр бүтүн дүйнөдө автокресло да, Европада, Казахстан, Россия, бар жолдо. Автокресло булганы жакшы. Но бунга кээ бир кисинин азыр 4-5 бизде балдар булсу 4-5 автокресло батпайт да. Машиналар. А так бизге Европаларга окшоп 1-2 бала болсо бемал айында колдон келе жакшы. Жаңы өзгөрүүгө жарандардын көпчүлүгү макул эмес. Анткени автокресло алганга көпчүлүгүнүн чамасы жете бербейт. Балдардын автокреслосу сапатына карап 8000 сомдон 30000 сомго чейин сатылат. Сатуучулар мындай баадагы автокреслолорду эл ала бербейт дешет. Булар качествосуна карайт көбүнчө. Булар Германияныкы, азыр булар 3 жаштан башталат. 3 жашта. 3 жашка чейин болот. Булар с рождения башталат туулгандан. Булар чиконуку 6 килограммдан уже 13 килограммга чейин болот. Буларда туулгандан баштап болуп калат экен. Ошондо эң чоң болсо мынал бар. Бизде азыр ушул мээге чейин. 12 жашка чейин. Булар эми с рождения башталат. Анын установкасы баягы обычный ремень болот. Автокреслолордо балдарды карматуучу атайын түзүлүштөрдү орнотуу жана аларга балдарды транспорт каражаттарын жана карматуучу түзүлүштөрдү пайдалануу боюнча колдонмолордун талаптарына ылайык жайгаштыруу керек. Автокресло баланын салмагына жана боюнун узундугуна жана кууруларынын көптүгүнө жараша бааланат. Эгер куурлары көп жана бышык болсо, балага да ыңгайлуу болот. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын маалыматына караганда, ушул жылдын 1-январында күчүнө кирген жаңы бузуулар кодексине ылайык, унаада коопсуздук үчүн атайын жабдуулары жок балдары менен жүргөн айдоочуларга 3000 сом өлчөмүндө айып каралган. Айжамал Түгөлбай кызы, Азамат Кубатбек уулу, ТМЖ жаңылыктары.